2016-жылы курулушу башталып, андан кийин 1 жылдан кийин ишке берилген бул кафель чыгаруучу завод Кыргызстандагы эң ири заводдордун катарын толуктайт. Ушул тапта бул жерде 400'den ашык адам эмгектенип, бир суткасына 30 000 квадрат метрден ашык мындай кафелдердин ар кандай түрү чыгарылат. Ошондо 1 жылдык өндүрүш болсо, бул жерде 10 миллион квадрат метрге чукулдайт. Элеман Эрмегулу кафель чыгарган заводто иштегенине 4 жыл болду. Бул арада иштин ыгын мыкты билип, жүгүртмөдөн келген кафелдерди ал эки заматта таңгактап жийип турат. Иштин сырын билгенге жумуш анча деле оор эмес деген Элеман баарынан дагы чет өлкөдөн бакыт издебей өз жеринде жумуш тапканына сүйүнөт. Анын үстүнө айлык маянасы жана жумушчуларга түзүлгөн шарт мыкты. Кыргызстанда деле иштесе болот, Москва, анан чет өлкөлөрдө иштесе, аякта тапкан акчаны биякта деле тапса болот. Иштеш керек. Бияктын условиялары бар. Жатаканасы, бүт апшеган ичинде условия менен бүт условиясы менен тамак аш 4 мал берилет, ысык тамак. Ушул тапта ишкана мамлекетке ири салык төлөөчү жана экспортко эң көп продукция чыгарган завод. Кыргызстанда жасалган деген ат менен кафель түрүнүн 75% Россияга жана Казакстанга экспортолот. Калган 25% Кыргызстандын ички рыногунда сатылып, сапаты жагынан да мыкты деп табылган. Завод өтө чоң болуп, кышкысын жылытылбагандыгына байланыштуу январ-март айлары керамикалык плиталарды өндүрүү токтойт. Пандемиянын кесепетинен жумуш бир аз басаңдап, 230'dun тегерегинде гана жумушчулар иштесе, быйыл фарфор плиткаларын өндүрүүнүн экинчи линиясын курдук. Буга байланыштуу дагы 130 кызматкерге жаңы жумуш орундары түзүлдү. Долбоордун кубаттуулугу жогорулаган сайын өндүрүш үчүн чийки заттарды жана материалдарды керектөө көбөйдү. Мамлекет тарабынан ишкерлерди колдоо боюнча жарлыктын негизинде сырттан алынып келинүүчү жабдыктар менен чийки заттарды алып кирүүдө бажет төлөмүнөн толугу менен бошотулган. Мындан завод 26 миллион сом киреше тапты. Эми мындан кийин дагы ушул жеңилдиктерди биз беребиз. Эмнеге дегенде мен атайын келип бул жерде жанагы заводду көрүп атабыз. Сырьёнун жанагы келишинде мурда 2 айда келген болсо, азыр 6 айга чейин чоюлуп кетип атат. Ушул маселелерди айтып атат. Мен албетте баргандан кийин таможнянын астында бул маселелерди коюп туруп, буларды тез келгенге чечип бергенге биз аракет кылабыз. Булар бир 11 компонентти мына химикаттарды Кытайдан алып келет. Ошол эле мезгилде основной сырьёну бул жерден бизден алышат. Кадам жайдан алып келишет экен, таш көмүрдөн алып келишет экен. Булардын лабораторияларына да кирип биз көрүп чыктык мунун бардыгын. Эске салсак, мамлекет башчысынын менчикти жана ишкерлер менен инвесторлорду колдоо, мамлекеттик жеке өнөктөштүк ишин күчөтүү жана логистикалык борборлорду ачуу, көмүскө экономиканын көлөмүн кыскартуу тууралуу жарлыктары чыгып, анын аткарылышы дайым көзөмөлдө. Айжан Омолдошова, Рыскелди Көкүлбеков, Ала Тоо 24.